Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, YouTube көрүүчүлөр, Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары, урматтуу достор. Ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокаттын Токтомат Жулпуев айыл аймагы, Ата Мерек деген жерде турабыз, туугандар. Ата Меректен Тилек деген акабыздын, буюрса, мына ушундай бир тор аты сатууга чыгып аткан экен. Азыр бул тор аттын толук маалыматын алып беребиз. Анан дагы, туугандар, сөзсүз түрдө биздин каналга катталып коюңуздар. Буюрса, мына ушундай жакшы аттар биздин каналдан чыгып турат. Тилек ака, ассаламу алейкум. Алейкум, жакшысыңбы? Жакшысызбы, ака? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Түзүк. Жакшы бул. Ден соолуктарың жакшы өзүң? Шүгүр, шүгүр, жакшы. Байкашым боюнча, жаш ат окшойт, а? 4 жаш, жаш 4 жашар. 4 жаш тор ат сатууга чыкты. Сатууга чыкты, кудай кааласа. Жакшы. Жашы боюнча 4 жаш. Канычы эми? Каны, породаны билбейт экенмин, ушу өзүбүздүн эле жылкы болсо керек. Кыргыз жылкы эле, а? Породаны билбейт экенмин. Жакшы. Эми мунун өнөрүн айтыңчы, кандай өнөрлөрү бар? Улактарда жүргөн экен ошо. Улактарда жүргөн. Улактарда. Үйрөтүлгөн да? Эми көп деле не кылган эмес, эми барган, улактарга барып минип. Улактарга барган. Жүрүшкөн. Бул каяктан келди колуңузга, ака? Бул Бишкектен келип калды. Бишкектен. Улактарга алып бардыңызбы өзүңүз? Өзүбүз алып бардык. Бир эки Кандай жолу болуп алып атат эми бардык. кирип чыгышы? Улактарга эми орто. Орто, а? Орто кирип. Эми алда дагы тарбия керек да буга. Защиталар аз маз бар экен, баягы беш бешкечи. А, защита бар бекен, а? Ат жок болуп калды да, бир көрөйүк десек, ошо салып. Жакшы. Өнөрү эми азырынча ошо улак, а? Улагы бар аз мазы ошол, калганына. Мүнөзү кандай экен, мүнөзү? Мүнөзү жоош эле анау. Жоош эле, а? Нелерди атай тактык ошочу. Ошол атай тагып, ошол жооштугунан не кылып ошо. Жакшы, колго жоош буюрса. Ошол. Жеп ичишин көрүп атасызбы эми, эти жакшы эле экен эми, а? Жейт. Орто, а? Ооба, жейт, жанагы жегенде 4 килограммдан жем жейт бир мал. Азыр 4 килограмм жеп атабы? Ооба, бир мал. Жакшы. Балбан, бери алып келиңичи, бир көрөлү. Туугандар, бир атты көрүңүздөр жакшылап. Казыктарына бир сыйра эместери көрсөтөмүн. Ажы жаныбар. Такага туруш кандай экен эми бул келгениңизде? Такасы, казыктары жаңы жолдобой, жаңы такаладык биз. Жаңы така, а? Жаңы така. Ажы жаныбар. Колго жоош дедиңиз, а? Колго жакшы эле. Такалары, туугандар, мынакей, жакшылап көрүңүздөр. Бастырып бериңизчи. Ден соолуктары жакшы. Соорларына бир Путтары көрсөтүп. жакшы, эч жери сыйрылган эмес, таза. Таза дең, а? Аха. Жакшы. Суут кандай эми? Суут уже чапсаңыз, улак алып барсаңыз, суут келип калган окшойт, а? Суут орто. Орто, а? Жакшы. Мынакей, туугандар. Бир көрүңүздөр атты жакшылап. Ажы жаныбар. Коер. Туягы кандай экен эми? Бир чабып көрсөтөбүзбү же кандай? Бир эки коеруп коесуң. Бир эки коеруп коеюн, а? Коеруп койгон. Кана? Коеруп койгон бир. Ажы жаныбар. Сууту бар да дагы азыр буюрса. Бар. А? Ажы жаныбар. Болду, болду, болду. Бияка бир коеруп кой. Жакшы. Мынакей, туугандар, дагы бир. Жеңилдиги. Сууту бар да, суутуш керек да. Сууту бар, а? Сууту бар. Оозу кандай экен эми, ака, оозу? Оозу орто. Орто, а? Орто. Палбан бап. Палбан бап. Бир эки Жакшы. нелерин Болду, Бачон, буро суроолорун көрсөтүп коебуз. Бери ара алып келиңичи, бир буроолорун да көрөлү. Буроолорун бир эки көрсөтүп коеюн. Кана? Бир поворотторун көрсөтүп коебуз. Ажы жаныбар. Жердин астында муз да. Жакшы. Буга Болду да. кайманат койбодуңузбу? Кайманат ошо алган адам эгеси коюп Өзү алат. коюп алат, а, Кыйын буюрса, экен а? ол баягы атка кайманат коюп, не кылыш эле өзүң. Эми баасын кандай дейсиз, Тилек ака? Баасыны 180 000. 180 000. Ичинде соодасы бар. Соодасы бар. Сүйлөшүү жолу бар дең, а? Бою 1,60 деп келген эми. Бою 1,60 Бою деп бир келген, алтымыш а? деп келген. Өлчөбөдүк бир где-то, мен чамамда бир где-то бир 57 чыгып калат да. Бир тишин да көрсөтүп койбойлу, кандай дейсиз? Майлы. Тишин да бир ачып көрсөтүп коеюнчу. Ай, жаныбар. Болду, мына азууну эми эле сайган окшойт, а? Азыр сай. Болду. Үстүнө сайган окшойт, Үстүнө сайып. 4төн 5 жашта жазга. Жазга уже 5 жаш тең, а? Жакшы, болду. Тилеке, соодаңызды берсин анда. Болот, рахмат. Мынакей, туугандар, буюрса, Ата Меректе турат. Кимге жаккан болсо, Жол көрсөңүздөр Жолдубай? болот, ооба. Ушу мен подарок алдым эле, уже кыйлап алды деген. Эмнени? Ушу бир ат менен кошо подарка берейин деп, ушу бир ат туура келбей атты да ишчи, ошону унутуп калыптым, айтып коеюн. Подаркасы? Ушу турушу подарка. Турушубу? Аттын турушу подарка. Үстүндө ээр токум баардыгы. Эгар жаңы, эгар жаңы, башка эгар. Мыналар ушул аттын турушу подарка. Подарка болуп калат, а? Үстүндөгү адамдан башкасы. Адамдан башкасы. Ушу бир кайсы атка туура келет экен десем, пешене ушул атка туура келди ушул подаркачы. Болду, мынакей, достор. 2025ке, жаңы жылга, кудай кааласа, ошо. Эгерде кимде ким ала турган болсо, мына ушул үстүндө баардыгы кетет экен, мына, туугандар. Полный ошо аттан эмне көрсө, ошонун баардыгы. Баардыгы кетет экен буюрса. Болду, соодаңызды берсин. Туугандар, Тилеканын номерин мен экранга калтырам. Бир эки ооз айтып кетсеңиз да болот, номериңизди айтып коюңуз эле. Номер, түз номерим 996. 996. 550. 550. 05. 05. 91. 91. 07. 07 деген номерге чаласыздар, туугандар. Бул связь, а? Анан WhatsApp номерин дагы калтырып коебуз, туугандар. Мынакей, туугандар, сөзсүз түрдө атка класс деген белгини басып коюңуздар.